Ассаляму алейкум, жалпы биздин Байкежи YouTube каналыбыздын көрүүчүлөр, жалпы эле мусулман бир туугандар, амансыздарбы, кандайсыздар? Кайрадан биз, буюрса, сиздерге бүгүн 22-июндун валюталарын көрсөтөбүз. Рубльде сонун жаңылык болуптур, туугандар. Алдыда биз менен бирге болуңуздар. Анан дагы сөзсүз түрдө видеого лайк басканды да унутпаңыздар. Анда эмесе кеттик. Чуу дегенде эле, туугандар, Байчун банкка келдик. Бул банкта рубль 1 сом 35 тыйын экен, караңыздарчы, машаллах. Ал эми доллар болсо 80, евро болсо 84 экен. Сонун жаңылык, туугандар, машаллах, машаллах. Туугандар, караңыздарчы, туруктуу уже рубль пайда болуптур, 1,35. Баардык эле банктарда ушундай болуп атат, караңыздарчы. Сатып алуу ушундай: рубль 1 сом 35 тыйын, доллар болсо 79,00, евро болсо 82,50 экен. Машаллах, машаллах. Азия банк, бул жерде дагы, туугандар, рубль 1 сом 35 тыйын экен, доллар болсо 79,00, евро болсо 83,50 экен. Караңыздарчы, сонун жаңылык. Бул обменкалар дагы ушундай. Катарынан сиздерге көрсөтүп коеюн. Рубль 1,35 болуп калыптыр, туугандар. Туугандар, обменка боюнча айтабыз, акча алмаштыруучу жер. Бул жерде дагы рубль 1 сом 35 тыйын экен, доллар болсо 80. Ушундай, караңыздарчы, туугандар. Бүгүнкү 22-июндун эртең мененки чыгарылышы ушул болду. Бизден алыстабаңыздар, буюрса, сиздерге дагы жакшы жаңылыктарды киргизип турабыз. Кийинки видеодон жолугушканга чейин аманчылыкта болойлу.